Ипотека Кыргызстан. Түштүк аймактардан 7 жылга 7, 8, 10%дан бүткөн үйлөрдөн турак жай ал. Жаштын тилин жаш түшүнөт дегендей, баягындай романтикалуу беш уруштуруп берчи, сурадыш. Мындай пуф дегендер, жылтырак бултурактар, мындай кыяктар деген, дегендер колдон келеби? Келет. Уруштурабызбы? Колдон келет. Сүйүп, жүрөгүм ооруп жүрөт, азыр көргөзөм сага. Ошону жаш кылып уруштуруп бериши керек да. Мына сүрөт. А бул эркек го, ооба. Мен ушул бала болуп сүйлөшүп атам, анан жеңеш мындан да турат, чаркырап чарыгып жүрөгүм. Мына жеңей. Ушул романтикалык вечер уюштургандан кийин бул кыз менин аркаман ээрчиш керек да, каяктан жүрөсүз, мен сени дагы сүйүп калдым депчи. Колдон келеби? Ооба. Уюштурабызбы? Ооба. Анан баягы акчадан кыжаалат болбо, чечебиз. Кайсы күнү, кайсы кафеде, кайсы датада, мен өзүм сага чалып айтам, макулбу? Жакшы кылып уюштургула, женип досу силерге ишенет, макулбу? Мына бука ич толу конверт. Ой, эмне деп коет? Ооба. Давай салышабыз, а? Ооба, макул. Ооба, эмне Урушпа деп сүйлөшкөн, а азыр башка уюштургула дейт. Э, баягы немен берди го конверт, ошодо карабайлы, канча акча бар экен? Ана канча бериптир? Охо! Эмне кылабыз эми? Мына чай ичебиз. Ушул салып коеюн Эми тагам. Жеп койдукпу ошондо? Тагам өзү деле жеп атпайбы тура. Кылсын. Романтика кетет мына. Романтиканы бастырып кетет. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Эмнени бекитти асар? Эч нерсе. Чыгар, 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 мен көрдүм. Давай, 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 чыгар. Неме, тага? Бул эме, тагам романтика кылгыла деген. Романтика. Эй, азыр мынауну бербесең, экөөңөр романтиканы мына мен уюштурам. Мен силерге айтпадым беле? Мен айткандай жасасаңар, баары силерде ништяк болот, сонун болот. Алып кел, берди. Давай, сүйлөшөбүз. Ули, братан, жатат. Эмне кылабыз эми? Акчаны алып кой. Сен дагы чыгарбаганыңда ошол жерде албайт эле. Эми мен каяктан билейин? Жок. Э, музыкальныйда окуган тааныштарың барбы? Бар. Сендечи? Бар. Ошолорду эле инструменттерин алып, өзү эле уюштурбайлыбы? Менде баягы берген 4000 сом акча бар. Сен ойной аласыңбы? Ооба. Мен дагы ойной алам. Ушу тааныштардан эле сурап албайлыбы анда? Давай. А, жээним, кандай? Жээн дос, жакшыбы? О, охо. Молодцы, молодцы. Молодцы. Видео. Жакшы. Да, жээним, мен сага ишендим да. Ишендим да, мен сени уюштурат дедим. Мына, уюштурду. Азамат. Эми күтөбүз иште. Жумуш дос. Аракет кылдык. Аракет кылдык. Зика, кандай, жакшыбы? Келдикпи? Ооба. Отур. Жок, байке, бул жерде менин жолугушум бар эле. Жолугушу жолугасың кийин, азыр отурсаң. Жок, байке, рахмат. Наракта отурат элем. Ким менен? Могу бала менен. Азыр ушул бала келет азыр. Ушул жерге келеби? Ооба, отуруп турсаң келет азыр. Отур. Рахмат. Жакшы келип алдыңбы? Жакшы, рахмат. А сиз кимиси болосуз? Тагасы болосузбу? Жок. Мен ошо сени свиданияга чакырган мен. Аябай мындай тамашакөй экенсиз. Ооба, тамаша жакшы көрөм мен дагычы. Кайсы убакытта келип калат бир? Жок, убакытты эме кылып, мен сени сүйүп калган мен чакырган. Уже не смешно, байке. Уже не смешно. Смешно. Мына, мен ашыгын айтайынбы? Мына. Мына 3 айдан бери жазышып жүргөн мен. Мына профилиме коюп алган мен. Сен күндө саат канчада турарыңды билем, эмне тамак жакшы көргөнүңдү билем, кандай крем койгонуңду, кандай музыка угарыңды, кандай машина мингениңди, кандай помада койгонуңду билем, кандай суу, кандай гүл жакшы көргөнүңдү билем. Мына жазышкандарыбызды билесиңби, бактылар, сен? Мен түшүнбөдүм. Бул эмне дегениңиз? Кандайча бул? Сиз ушу туура деп ойлойсузбу? Бирөөнүн атын жамынып, бирөөнүн сүрөтүн коюп, ушундай таанышкан жалгандан баштаган сиз туура деп ойлойсузбу? Токтосоң мына, мына кааласаң мына машина, үй, акча, кааласаң доллар, кааласаң сом, бардыгы. Байке, ошол үйдү, ошол долларды, ошол сомду түшүндүңүз да? Жок, түшүнгөн жокмун. Сүйүүнүн кулагы көр, көзү көр болот. Мен сиз менен бул жерде токтосоң, кел. Кел, бол. Саламатсыздарбы? Сиздер үчүн Кутман кеч калат француз композитору Лямольдун «Утте, папа, утте» чыгармасын аткарып берүү го. Уруксат этиңиздер. Сүйүү кайык негизсиз кол аралап, ал кайыкка эки инсан баталат. Эки инсан чын жүрөктөн. Бак, койдугон чакырсы бар. Кесиңиз. Бар. Мына дагы бир мына. Мына угуп койчу сразу. Адамгерчилик үчүн угуп койчу. Саламатсыздарбы? Мен сиздердин сүйүүңүздөргө сүйүү кошуп, «Титаник» чыгармасын ойноп берейин, а? Кара көзүм карайымга кадалат, сени көрсөм жүрөктөрүм жаралат. Тулук сүйүм келчи мага кайрылып, махаббатым эх сүйгөнүм жаралат. Кечириңиздер. Ушундай да. Рахмат, аябай сонун жазат экенсиз, рахмат. Мен убактым жок. Бары жокту өлтүрдүңөр. Романтика токтоштурдуңар. Мына жени пип менен бар. Кетти. Кел тат, кел тат, кел тат, кел. Келдик, э? Кечиресиз. Биринчи жолугушууда ушундай бир аз толкунданып, бир аз катуу сүйлөп койдум окшойт. Ооба. Көңүлүңүзгө албаңыз, э? Ооба.